Ал эми сиздерге мына организмди тазалоо боюнча организмге внутриклеточный, межклеточный антиоксидантный защита клеток бере турган «Истоки чистоты» деген продукцияны сунуштайм. Бул үч направленияны сразу камтыйт. Мындайгыдай үч бутылкадан бар, ар бир бутылкада 60тан капсула бар. 180 капсула сизге бир айга рассчитанный. Муну эртең менен эки капсула, муну кечинде эки капсула. Ал эми бул продукцияны болсо эртең менен кечинде бир бир капсуланы бул жерлерге кошобуз. Эми сиздер менен карайлы, булар кандай организмди очистка кылат. Биздин организм 12 системадан турат да, то есть нерв системасы, жүрөк системасы, ички органдарыбыз, эндокринная система, мочевыделительная система, желчегонный потоки боло туруп, биздин 12 система бар. Бул продукт биздин организмибизди, бүт орган системалардын баарын тазалайт да, иммунный системаны тазалайт. Даже «Истоки чистоты» ны ичип баштаганда сиздер өзүңүздөрдүн бетиңиздерди без фильтра сүрөткө тартып койсоңуздар болот да, анан кайра после тартасыздар. Анткени бул продукция сиздин кожаңыздан бери очистка кыла турган продукт, бул органдардын баарын тазалай турган продукт. Ал эми экинчи продукт болсо, биздин органдарыбыздын баары эмнеден турат? Клеткалардан турат да. Внутриклеточная очистка, клеткалардын ичиндеги задержка боло турган зашлакованный сууларды, туздарды, слиздердин баарын выводить этип, клеточный пространствону очистка кылып, өзүн өзүн восстанавливать эткенге түрткү бере турган продукт болуп саналат да. Бүт клеточный очистка да, то есть бул жерде аябай жакшы көрсөтүлгөн китебинде. Сиздин организмиңизди тазалай турган болсок, бул как бы үй менен көрсөтүлгөн да. То есть караңыздар да, то есть биринчи бутылкасы сиздин вот органдарыңыздын баарын мынтип тазалай турган болсо, ал эми экинчи бутылкасы болсо, бул жерден как бы үйдүн ичин тазалайт десем болот да. Көрдүңүздөрбү? Эми бул жердин баарын, пространстволордун баарын тазалагандан кийин эмне керек буга? Конечно, бул жерге защита керек, бул жерди гүлдөтүш керек, бул жерди өстүрүш керек, коргош керек дегендегидей. Бул жердеги үчүнчү формуласы болсо, эртең мененки кечке кошо турган, бул сиздин организмиңиздерди свободный радикалдардан сактайт. Свободный радикалдар күнүмдүк биздин экология, туура эмес тамактануудан организмде свободный радикал пайда болот. Ошонун баарын обезвреживать этип, клетканы защищать этет да. Вот бул клеткалардын баарын защитка кылып, иммунный системаны көтөргөнгө составы мына мындагыдай бай витаминдерге турат да: витамин А, Е, альфа токоферол, селен, медь, бета каротин, витамин С, марганец болуп. То есть муну менен кошо сиздер очистка кылып атканда шалдырап, иммунитетиңер түшпөстөн, полностью бодрость, энергия аласыңар да. Бир гана сизден эмне кылуу керек? 1 килограмм масса телоңузга 30 грамм суу ичүү да. То есть средний «Истоки чистоты» ичип атканда силер 2 литрга дейин таза суу ичсеңиздер, эң сонун очистканы аласыздар.